Ассаламу алейкум, достор! Ушул жаңасы аргымак сатыкка чыгып жатат багыштан, Кулбайлуу, Тайгарадан, багыштын жанында. Азыр ээсинен да толук маалыматты алабыз. Маалыматты бере бериң, ака. Жаш боюнча жаңасы азыр. Ошо мына Кучмалайда Булдурсун тагаларынын, көк атынын неберелери болуп кетет экен. Өзүм кол бала кулумдан бери өзүм карадым. Барышы жакшы. Коркуу деген сезим жок. Ошо. Тайманбай бара берет. Жок. Басыктарын бияка бастырып турчу. Арага бастырма, арка. Жайлоону көрдү деп атасыз, а? Көрдү, жайлоону. Азыр улактан кийин эле тартып атабыз. Жайлоодо 2 жыл жайлоону, армияны көрүптүр. 3 жыл жүрдү. 3 жылбы? Аа. 3 жыл армияны көрдү. Быйыл кичине жем жеди бир. Раса жесе, бир 300 кило жем жеди. Бечара. Жайлоону көрүп, ысык суукту көрүп пышкан ат экен да. Бою канча чыгып калат? 1,55 Ошондой менен болсо керек. нарак берак, а? Таппадым мен. Орто атка кирет да. 1,60ка жетпейт экен, а? Улакка кандай, тизгин мененби, ака? Камчы вообще колдонбойм. Тизгин да. Азыркы ушу видеону эме кошуп койсоң болот, аны ортодо Рахманкул деген бала. Ооба, азыр видеодо илешкен жерлер болсо Ортодо. коюп кетебиз, а? Жаныбар. Таза кыргыз жылкы. Мынакей, баштарын, мүчөлөрүн тартайлы. Баш жайында экен, бирок ден соолук, ичип жеши жакшы, ака? Бар, жок, буту болуп таптаза. Мынакей, көкүрөк баштары. Азыр кайтпагы бар экен улактан кийин. Травма жок, а? Туяктарда эч бир нерсе жок, жаңы эле быйыл. Муну быштысынан салдым дедиңизби? Ошо кичине аралатып атышкан. Быйыл эми кичине аралатып. Быйыл кичине аралашып атат. Буролорун көрүп койчу, буролорун. Бияка. Сезим жок мында. Таккан жериңе бара. Бир узатчы нарака. Күлүктүү күлүк. Болду. Туяктары жеңил экен, э? Жеңил, Учка аяк. жеңил. Сен видео сапаркада улактарда бар. Салып аткан жерлер. Ай, жаныбар. Катыгыраак ошо. Оозу бир аз катыраак, э? Болду. Болду, бирок алып келе бер. Ооздорун да жакшы алат экен, э? Ооба. Башын капканда мына дыханиялары. Жеңил. Жеңил экен. Бар. Чалараак көрөт. Мына көзүнө кичинерегинде камчы тийип калган экен, э? Мына кичине ак шекерге окшоп калыптыр. Чала көрөт дедиңиз, а? Бирок, а, оң көзү экен. Мынакей, үстүлөрү толо элеби? Мына, көрсөтүп койчу сорларын. Үстүлөрү жакшы. Кыйратып деле жем бербедим дейт, быйыл кичине жем бердим дейт. Ошо 300 килодой эле жем жеди. Сууту жакшы келе элек окшойт, а же? Келе элек экен, э? Жакшы келе элек. Мен ошо бул жерде кичине иш кылып аттым эле, ошол жерден эле убакыт болбой эле. Жакшы баспайт, күнүнө бир 2 километр эле басып калат бечара. Кол бала өзүңүздүн бээңизден экен да эми, Ооба, э? анан. Балдарынан эмесин, атасын да айтып кетсеңиз, мен дагы бир аз билем да. Атасы бул ошо Көкжан ата Максат деген. Култаев, а, Максат экен. Тор аттын балдарынан да. Мунун атасы 21 000 долларга чыкты деп укканбыз да, өзбек туугандар сурап, өтө чоң катуу ат эле. Биз дагы чындык бар нерсени, көргөн нерсени айта кетпесек болбойт. Мунун бир тууган үкәси, атасы бир, бирок бээси бөлөк. Менде быштым бар да үйдө. Бул алардан бир жыл мурунку кулундардан экен. Баасын канча коебуз, ака? 400дөр түшөбүз да. Дыйканчылык биздики. 400 кем, жакшы эле кем болот, а? Болот. Сүйлөшүү. Сүйлөшөбүз, ат жактыра берсин. Накта дыйкандын аты чыкты. Мынакей, достор, келип Достор, көрүп. Өзүм чаппайм. Убактым жок буну караган. Бир жакшы адамга тапшырайын дедим эле. Келип чабып көрүп, минип көрүп, жакшы соода кылсаңар, жакшы түшүп берет буюрса. 400 000ге коюлду, кеми жакшы болот дейт. Тайгарадан чыгып атат, Кулбайлуудан.